Саламатсыздарбы! Үч бөлмөлүү батирге бүгүн обзор жасап беребиз. 87,5 квадрат. Баардыгыңыздар үйгө кош келдиңиздер. Кирип келгенде эле сиздерди кенен холл тосуп алат, 12,5 квадрат холл, жана бул батирде эки санузел жана бир гардеробный бар. Эми жүрүңүздөр конок бөлмөсүнө. Бийик потолок жана панорамалык терезелер бул залдын көркүн ачат. 20,5 квадрат метр конок тосконго жана кечинде үй бүлөңүздөр менен убакыт өткөргөнгө сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Жана кечкисин баардык шаар аябай кооз көрүнөт. Ал эми жүрүңүздөр, силерге ашкананы көргөзөлү. 11,5 квадрат метр ашкана, баардык вентиляциялык трубалары жана электр зымдары тартылып берилет. Чындыгында аябай кенен, биздин аял заты үчүн аябай керектүүчү бөлмөлөрдүн бири. Дагы бир өзгөчөлүгү, бул жакта өзүнүн балкону менен 2,5 квадрат метр жана Бишкек шаарына панорамалык көрүнүш ачылат. Азыр сиздерге ата энелер бөлмөсүн жана балдар бөлмөсүн көргөзөлү. Кирип келгенде эле холл 4,5 квадрат метр жана бул балдар бөлмөсү 10 квадрат метр. Бул жактын терезелери аябай чоң, ошондуктан бул бөлмө аябай жарык болот жана күн батыш тарапты карайт. Бул жак биздин ата энелер бөлмөсү 15-55 квадрат метр. Терезелери чоң, потологу бийик, кышкысы жылуу жана жайкысы аябай салкын бөлмөлөрдүн бири. Ихлас Курулуш компаниясында акция болуп жатат. Баштапкы 50%-ын төлөп, үч бөлмөлүү батирдин ээси болуп, паркингди бекер алыңыздар. Комментарийге суроолор бар болсо жазыңыздар, сиздерди күтөбүз.